бүгүнкү консенсус программасынын коногу прозаик, публицист, драматург, журналист, режиссер, театрдын жана кинонун, адабиятта мыкты эмгектенген жана котормочу биздин эң сыймыктанган агайыбыз. Манас боюнча бүтүндөй өмүрүн арнаган агайыбыз Март Ашимович Байжиев. Март Ашимович, биринчиден жаңы жылыңыз менен. Рахмат. Адатта тил боюнча, тарых боюнча, маданият боюнча сөз кылганда сиздин көп айткан сөздөрүңүз менин эсимде. Сиз эми кечээ бул бүтүндөй мындай чоң майданда кечээ чыга калган жоксуз. Артыңызды карасак, бүтүндөй эл үчүн жасап койгон, жазып койгон, тартып койгон, айтып койгон сөздөрүңүз бар. Деги эле маданият, тарых, тил, анан ушул өткөн жылды президент да ошол тармактарга багыштап жакшынакай жарыялады эле. Сиз үчүн эмне? Анан биз ушул маданият, тарых, тил боюнча жасаган иштерибиз, айрыкча бир жылдын ичинде дейликчи, ушул жасаган иштерибиз тарыхты мындай тактоодо, элди мындай жакшы нерсеге тарбиялоодо иш аткара алдыкпы? Эмгеп мындай да, албетте Алмаз Атамбаевга рахмат айтыш керек. Ушул жылды тарых жылы, маданият жылы деген. Өткөн жылды. Өткөн жылдын. Бирок ошонун койгон милдетин аткардыкпы биз? Кептин бара ушунда. Мен аптанга болом, анткени ал эмени указды дейли жөнөкөй эле бетине кармап алып, ошону моокат кылгындар көбөйүп кетти, формально. Акча дабай, акча дабай. Бир сөз айтайын, илгери биз тиге чыгарма жазсак, кино болобу, театр болобу, китеп болобу дегенде ойлонуп алып, ушу чыгарманы жазып, элге көрсөтүп, же сахнага коюп, ошону ойлочубуз да. Азыр 1 метр тартпай атып кинодо мисалы үчүн. Акча дабай акча, болгону миллиондогон акча. Ошо жетип атабы? Негизи. Анан дагы бир мен капа болгон нерсем, бу жанагы ак калпак кийип алып кулактарды делдейтип акылман сүйлөп атпайбы? Ушундай идеологиядан болуш керек, мамлекеттин анасы мынасы деп манаста тияппа. Bunun bari kanaki atkарылып атабы окугун. Кайсындай аткарыш керек? Ага чара колдонуш керек эгерде. Тил болобу, маданият болобу. Анан идеология эмне жанагы чыгып алып күпүлдөп сүйлөсөлөр угат бекен эл. Биз деген чыгармалар ошол аркылуу кино менен көрсөтүп, ошол театр менен көрсөтүп, башкасын айтпайын. Эми үчүн биз мынакей кинода башталышын иштеп калды. Бысмылдасыңыз 60-жылдары. Төлөм Шөкеев бар, жаныбызда. Кийинки Базаров келди, ушул эле тиги Болот Жамшиевдер. Биздин максат эмне эле? Кыргыз элин ким экенин көрсөтүш дүйнө жүзүнө. Кандай чыгарма бар бизде? Орекиндей бар. Жеке гана биз эмес, биякта Муктар Абазов деген кыргыз элинин досу бар, так? Чыңгыз Айтмат деген бар. А бизде жөн жүргөн жок, кечирип койгула. Бирок жөнөкөй примитивный эл эмеспиз. Көрсөм, ореки большевиктердин эмеси мындай экен деп айтуусу боюнча. Биз жапай эл экенбиз, дикокаменный кыргызы. Анан эмеде жүрүп турбуз да, тоонун арасында жапайы. Анан Октябрьский революция болгондо, анан кийин кызыл желек менен ошол жактан октябрдын келген кезде Токонбаевдин ыры чыккан ошол жактан күңкүрдөн чыгып турбуз да. А бирок кыргыз эли маданияты, адабияты, ушу Манасты айталы, санжараларын айталы, илгертен болгон. Аны эми үчүн биз мисалы үчүн талашып тартышып, түбүн тартып аттык кинолорубузга. Кыргыздын кыздары бар экен, сулуу болгон. Эми үчүн биз жарагы Сүймөн Колдо, аны Болот Жамшиев таап келди. Чогуу окуганбыз. Ал художественный бетде мен Күрекеевди. Татынакай жигит өзү адам катары окуш эле. Ошону экранга кыргыздын жигиттери мына бар экен деп залкар болгон окуган. Мыйтыңдагылар бар дегенбиз, бирок чындап келгенде Манас ушундай болгон атагы. Ай чүрөгүбүз, канекей ушундай көрсөтчүбүз. Анан ошону менен бирге тиги жогорку буундар эмчи мукем тартыш элек ушул телөмүш болуп тиги Бакен эжени тиги Советбек аксакал. Советбектер демек, момундай деп туруп ошону менен биз деген дүйнө жүзүн орусча айтканда завоевали весь мир. Ой, мамундай окушун эл бар турбай деп, ушул болчу да биздин максат. Азыр таптакыр башка. Бүтүндөй аракет, мамлекет улутка иштеген. Ооба, максатыбыз ошо болчу. Анан жөндөн жер эмес да. Пландаш эмне кайсы жерден көрсөтөлү кыргыз залкарлыгын, эл журттун жанагы ички дүйнөсүн. Анан барып туруп анан план түзүп, анан чоңдорго барчу ушул СКга.
Ошо Усуалиевтерге барып, моундай аларды колдоп берсе, болуп тур дагы. Москвада колдочу да. Ана ошо. Азыр болсо, ана эме кылсак, мисалы үчүн ушул кимдерди ырдаткандай филармонияда иштеп калдым мен, редактор катары дейин, Министерство культураны. Анда дагы жөн эмес. Музыкасы кандай кыргыздын? Обону кандай? Үндөрү кандай? Артисттерибиз кандай деп көрсөтчүбүз да. Ошонун бардыгын эл журтка. Ана азыр анын бардыгын жөнөкөй эле тиги чер жазбай кылып коюптур. Окуйгун. Мына барсаң, той болуп берет. Антип минтип бакыр төөгүт кыйшалактат, кыздарды бийлетип, тиягы бир кыйшалактат. Анан жанагы эмчектен салпаңдап жанагы кара жоргону бийлейт экен. Анан бакыр өкүрдайт, сүйлөшө албайсың деп. Анан Кудай бетин салбасын, табада эмеси урматтуу туугандар мындай калжырап сүйлөйт баягы эле сөз. Кыргыздын ой пикири кайда кетти окуйгун? Акылманды кайда кетти? Аксакалы кайда кетти? Батасы кайда кетти? Ооба, чындыгын айткан. Марташымчы, эми сиздин атаңыз дагы Манас үчүн өмүрүн берген киши, жакында бир жакшы Манас Семетей Сейтек деп кыргыз элинин улук дастанын көп китепти бир китепке мындай сыгып болгонун жакшысын алып чыгыптырсыз. Бул жерде ушул Ишеналы Арабаевка, Такчоро Жолдошевка, Касым Тыныстановка, Евгений Поливановка, Ташым Байжиевке жана Зияш Бектеновдардын жаркын элесине арнаптырсыз. Бул кишилердин бардыгы эми улуумун жакшы билет, бизге окшогондорду анда-санда билип калды окшойт. Бүтүндөй Манас үчүн өмүрүн арнаганда, ушул Манаска келгенде баарын коюп Манасты айт дегенде сиз Манасты орусчадан которгон экенсиз. 5-курстан баштап чоң казатты сабына катарында сабы менен которгон экенсиз. Ошол кездеги котормо менен анан азыркы өзүңүз ошол жазган орусча жазганын айырмасы барбы? Анан кайсы нерсени тул катарында кармашыбыз керек? Бул мындай да, тиги бу Манасты өзүңөр билесиңер, варианттары көп. Ошо Сагынбай менен Саякбайдын экөөнүн варианты эки башка чындап келсе. Окуя бир болгону менен бирок ошону айткысы эмне? Айтайын деген. Максаты кайсы ой менен келип атат? Айрыкча тиги анан бул болгон окуя. Семетей Сейтек кийин чыгарган жомоктор. Бирок Манастын окуясы болгон 9-кылымда болгон нерсе экен. 847-жылы өлүптүр Манас, чындап келсе. Анан өтө көп да эми канча жыл, 1200 жыл болот. Андан бери кандай гана болгон жок. Эмнени көргөн жок кыргыз эли. Андай бу биз чындыгын айткандан кийин дастан айткандай эмес. Бу Тенгри антчы болчубуз. Тенгри антчы деген көзгө, көкө теңирге, асманга, жерге, сууга багынча экенбиз да. Мусулманчылык бизге 12-14-кылымда келди. Бирок ошонун эмеси бар да Манаста да. Манасты Куран окутуп коет, намаз окутуп коет. Ошону менен бирге ар кайсы доордо ошол кандайдыр эме бар экен да, кыргыздын баягы ички дүйнөсүнө шыга. Бирок анан чаржайт, ар кандай да. Анан ошону 1925-жылы ошондо Сагынбайдын варианты, Саякбайдын варианты белгилүү болуп калат да. Саякбайда кийинчерээк бир топ варианттар бар экен ошондо эле. Мурдагы Сагынбайда мурдагы Манашда эл оозунда бар экен да. Анан Касым тыныстанып келип Төрөкул Айтматовго кирет экен. Төрөкул Айтматов, Төрөкул агам экен анда. Бюро ЦК эмеде, стрелец бюрода. Ошо бада эмени башкарак идеологияны. Окуй боюнча көрсөтсөк чаржайт болуп атат. Элге бу Манастын сюжетин бир нукка келтирип, айрыкча Манастын өзүн. Анын ой пикирин дагы бир идеологиялык бир өзүнчө китеп кылып чыгарат, хрестоматийный вариант чыгарат. Антпесе эл ар кандай айтып атат. Ушул Алмамбетке болгон мамилеси эл журттун. Бу Манастын досубу эмне жакшылык кылып берди? Мисалы үчүн да Алмамбет кыргыз элине. Же өз элин сатып чыккынчылык алып келип кыргыздарды жетелеп барып кырган Алмамбет. Ушундай да ар кандай Манастар. Анан ошондо бир мукка келишет экен, муну болгону баарын талдап туруп, өзүнчө хрестоматийный вариант чыгаралы. Деп анан Такчоро Жолдошевду буга тапшырма беришет. Редактор анан тиги Касым Тыныстанов кийин атам менен тиги Зияш Бектенов кошулат экен. Бирок ошол максатына жетпей атты да. Адап баштап туруп анан Такчоро Жолдошевду алып барып атып салды. Аны алып эме 35-жылы эме алып барган Исакеевди эмеке Совмен экен ошону. Аны алып барып атып салды. Доклад жасаган Тыныстановду баарын кырып атпайбы? 37-жылы. Эми кезде
мына бар эки чоң бир китеп, кыргыз китеп, орусча китеп чыкпады, Манас эме деген чоң, Манас великий поход. Бу деген жанагындай мен айткандай сборный вариант эмес. Муну болорун болгондой кылып гана берип коюп туруп, көп сөздүүлүк ошондо окуган. Кыргызда Манас айтып атканда чыдап уга бересиз. Анткени ушунда көркөмдү айтып берет, айрыкча Саякбай атамды көрүп да калдым, кинодо тарттым, азыр Татнакай балдагыз айтып атат. Сен анда Манастын мазмунун эмес, аткаруучуну көрүп отурасың, ошого суктанасың. Негизи о эмнеде? Аны кайталоо көп да. Ошондуктан мен деген кой. Ошону эме атам деле ошондон кийин эме тиги жаза тартып эмеден түрмөдөн каза болду. Ошо орусча кызыл китеп үчүн. Анан кой эгер муну мынакей жаш келип калды. Эл журтубузга Манастын накта өзүнүн жеткирбесек болбойт деген ойго келдим да. Бул дагы бир кызык нерсе бар да. Мына мисалы үчүн башка чыгармалар дейли. Жанагы Илиада Одиссей дейбиз, Давид Сасунский, Махаб Карата бул өзүнчө жаткан чыгарма боло берет. Кандай болсо ошондой болсун. А бирок биз деген Манасты эл журтубуздун идеологиясы катары берип атпайбыз эл журтка. Кайсынысына суктанасыңар? Манастын ким болгонго? Каны кемден кылып берди элине журтуна? Патриоттук сезим кайда? Кептин баары ушунда да. Анда толтура жерде азыр айтып отурбайбы радиодо. Ошонун баарын алып таштадым да бир сөзүм айтканда. Кыргызчасын түздүм эме кылып туруп тиги 3 жыл тиги бир китеп болду. Көрсө жанагы созо берет экен. Ар кайсында бир сөздүн ордунда мына барат экен, ай сен менен жашабай кет деген ордуна сени алдында мен турамын айланайын ичпет. Ошондуктан ушул адегенде эме бир кызык бар. Салижан жигиттин айтканы бар. Кыргызга дейт орусча айтып бербесең ишенбейт деген сөзү бар. Анан кийин Чыңгыз Төрөкулов айткандагы жакшы сөзү бар. Айткан бир жолу барсам. Эме дейт, ты знаешь, что когда работаешь, готовишь на русском языке, считай, что готовишь на мировой экспорт. Орус тилинде. Демек жанагы ушу Манастар кандай эмелер бар, анын баарын көрсөтө туруп кыргыздын жанагы бекерин айткан жокмун, таттүүнү сүймөн кылды. Залкарлыгы эмне чыгарма. Кайсы тилде турат. Ошондуктан жанагы майда чүйдө кыйкылдак алып таштап, Манастын сюжетин нак баягы драматург катары, кино драматург катары сыгып туруп, моундай болуп аткан окуян. Бул Манастын бир залкарлыгы жөн сөз эмес, акылма сөз. Эме катары берет экен да, окуя катары берет экен. Насаат деп коет экен муну. Орусча эме деп коет муну. Жалпы элге насаат, Окуя менен сөз айтпай. Бир-эки жеринде бар. Мисалы үчүн жанагы эме деп атпайбы? Чубак менен тиги сыргак тиги эме Малмамбет менен чубак урушуп кеткенде Манастын бир гана сөзү бар. Акмактар деп. Жолталаш бир балакет болот да. Бөлүнсөң бөрү жеп кетет. Бөлүнүптүр кыргызып бөлөк эле кеп кетет. Жөн эле ушак эмес. Эң калтыры кес баса калып атпайбы окуу. Кокон каны дагы башкасы дагы. Ушуда. Аны ошону эгер биз Манасты идеология катары, улутубуздун идеологиясы катары, эме катары, идеал катары көрсөтсөк, демек ошонун баарын сакташ керек да. Марташымыч, манасчылык бул өнөр катарында же бир кусалык катарында эмес, мында кайталангыс феноменалдуу көрүнүш катарында көрүнүш керекпи? Манасчылыкка болгон оюңузду билгим келет. Анан экинчи, Манастын айланасындагы чыр-чатакты азыркы Манасты чыгаргандар, жазгандар, айткандар боюнча ошол эле учурда Бүбү Мариям эженин Манасы жөнүндө айткым келет да. Ушундай ызылдашып бизде белгилүүлөрдүн бардыгы жалгыз ал китепке эмес, ал бүтүндөй Манастын дүйнөсүнө соккуруп аткандар менен иши жок да. Ушул жагынан кандай кылып карашыбыз керек? Бул жерде мен айтып коер эме катары, орусча айткан профессиональный филологмун, филфакты бүткөм, орусча. Мен деген Желмогуздай билем, мировой эмени, фольклорду билем да. Кана дипломный ишим болсо, тиги эртөшүк боюнча жазгам, орусча. Орусча жазгам да. Анан бул бир гана сөз. Мына бареки Бүбү Мариям бул деген фольклорго жатпайт. Бул элдик эмес. Бул жазма. Жазуучу. Жазма адабият катарында жашоого акысы бар, туурабы? Жашай берсин, бирок ошол кайсы жери жетпейт, кайсы жер туура эмес болот, ошону сокпойбу? Жөндөй эле тиги андай мындай деп атпады, сурады, бай, айтпачы мага. Мен биринчи томун окугам. Анан күлдүм да, Бүбү Мариям келди, бир жерде талкуулганда. Анан айттым, Бүбү садагасы, сага тиги аянды орус тилинде берет экен, кимдир бирөө тоого барсаң. Ошо мен болуп жүрбөйүн десем күлдү. Анткени мындай бу деген жазма адабият.
Ошондо эле Жусуп Мамайдагы фольклорго жатпайт койкун. Бул жазма адабият, эмне кылсаң ошо кыл. Биринчиден мыса Илиада Одиссея бербесиз, Троя жеринде. Бул Гомердики. Бирок анын ошонун негизинде канча чыгарма жазылган. Еврипид эле Артлугайты кимде эле чыгарма жазылган, балет коюлган, кино коюлуп атат. Бирок ал тиги өзү эмес. Илиаданын өзү эмес. Тиги анан чикемдагы эме жазы, Тавро Кассандра. Адел ошол жактан, бирок таптакыр башы, кыргыз турмушунан. Бул эме эмес да, грецкий философ эмес да. Кептин баары ушунда. Ошону бир кичине сабатсыздык болуп атат да. Мен сураганда айткам, мага десе, эмне жаза берсин, бирок ошо тапкыла кайсы жер туура эмес болуп атат. Ошону айта албай атышат да, туура эмес. Кайсы жерин калп айтып атат. Манас деген ким эле? Кайсы жерин буруп атат, бурбалап атат. Анан жанагы эмеге жайсаңчылар бирдеме деп атат, билбейм ошо. Эмне себептен да? Айткылачы мага кайсы жер? Билейм, балким түшүнбөй атамбы. Айта албайт, аксакал билесиз да, жок, хорошо, айтпайсыңбы? Ошол келин чакырып алып мен айтат да, бай кызым. Бул эмне кылып атасың? Боору кемне ишин бузуп атасың деп. Бирок антип айта алышпайт да. Окуйм. Жанагы эле бир нерсени айтчана 4 томдук чыкпады манастын, билесиң, илгери. Бала кезде. Эми бул мындай да. Сагынбай боюнча Көкөтөйдүн ашында. Тиги Көкөтөй өлүп атканда айтат. Кокуйгун дейт, мени кемпирдегилер көмүп койгула дейт. Элди чакырбагыла, Кытай бияк чатак чыгып кетет дейт. Десе, тиги туура эмес түшүнүп алып туруп тиги баласы Бокмурун. Манаска барып атпайбы? Мындай дегени бар Көкөтөйдө. Окусаңар. Манас чакырбагын дейт. Көп турган кезде эме наалыптасын өпкөсүн келип мында деп айтат да, көп турган кезде. Чакырба десе, тиги кайра чакырып атпайбы? Бул Сагынбай боюнча. Ана Манас кечигип келет антиңде. Аны жанагы кимге берсе, бузуп турду, көрсө бул Манастын келбей калганы, кечигип келгени. Бул Сагынбай боюнча. Просто кеч эмеде кечирээк барат да, станциядан жеткенче Каркарага дейт. Бул жанагы варианты мындай экен да, жанагы Бокмурун 15-теги бала айланайын. Манасыңды чакырбайм дейт. Эмне керек эмне дейт. Эме дейт, Манас чакырганы ким? Жок. Мен Манас келсе башкарып алат, анан бул Нескараны чакырат, Манасты өлтүрөм деген. Ал окен чакырат, кыргыздарды кубалап жиберген бир кезде, тетяка, тентип. Коңурбай чакырат, кийин өлтүргөн. Что такое? Эне ошо жанагы томду бар да. Көрсө келесе окуйт, 15-теги бала Манаска каршы чыгат экен. Эйленип кетейин. Бу кандайча? Туура эмес да. Бузулганда муну барды. Узун сөздүн кыскасы, Манасты окууда жанагыдай чыпкалап, анан бүгүнкү күнгө элге керектүү, эртең муунубуз мындай бир чыпкалап, калбырлап, анан электен өткөрүп, ошондой кылыш керек. Тем более бүт дүйнө жүзүнө кетип атат. Бул бүтүндөй мамлекет жасай турган иш, туурабы? Анан эми жана манасчылык жөнүндө Марташымыч, манасчы айтып атканда ар бир мына бизде азыр Кудайга шүгүр жакшы манасчылар чыгып келатат. Алар эстүү, жана ошо баскан турганы ошо аракеттенип манасчылыктын бүтүндөй касиетин өзлөрүнө сиңиребиз деген балдар жүрөт. Аны жок дегенге акыбыз жок. Аларга да асмандан түшөт экен, эми жаратканда манас түшүлүп атат. Манас жатталып айтылыш керекпи? Манас өнөр катарында болуш керекпи? Манасты ар бир кыргыз билиш керекпи? Мына ушул боюнча оюңузду билгим келет да. Кеп мындай да, жанагы менин атамдын китебинде Бектен Өкө чыгарган, 8-класс, 49-жылы чыккан. Ошондо манасчылар бул эки бөлөт экен. Жомокчу жана жамакчы дейт экен. Жомокчусу өзүнүн вариантын чыгарып, өз окуясын. Бу деген Сагынбай менен Саякбай, мисалы үчүн ошо анан тиги Шапак Рисмендеевтер булар манасчы экен. Анан бир кызыгы Тоголок молдо дейт. Молдабасаң булар жамакчы дейт. Булар аткаруучулар экен да. Ана азыр мени алдай албайсыңдар, так? Айтпай көрдүм, анан баары, мунун баардыгы жанагы 4 томдон сюжет чыккан да, ошону билип алышкан. Бирок өзү азыркы балдардын баары эме, жамакчы, аткаруучулар. Билдиңерби? Мына мисалы үчүн эмери жанагы болот 1000 жылкы Мефистов ариясы ырдап атпайт. Асыл деп да. Биз деген он же не Гёте, он не этот самый. Бирок аткарып атат да, анан мунун аткарганы ошону кумарданабыз да. Анан эме жөнүндө бар экен, жана түш көрдүк деп эметип атпайбы? Аян. Аян дейт. Бул чындыгында бул мындай экен. Мен Саякбай атамын көп жакшы чогуу жүрүп калдым, энеме тууган экен, ак өлөңдөн экен. Бул деген ошол барып угуп отуруп сигирип алат экен да, окуянын баарын. Анан жүрө өзүнүн бир эмеси башталат экен да. Анан бир кезде ушул айтууга түшүнө да кирет экен. Манасты которуп аткан да орусча. Сизге кирдиби өзүңүздө? Ыргагын таппай калам да эмесин, рифмасын. Кадимкидей түшүмө кирчи. Тура калып жаза коем да. Анткени
Көрсө чыгармачыл адам анан тиги адамдарды жазат. Бу түш көргөнү туура дейт. Анткени ошол тетиякта жүрөт дейт. Анан жана кичинекей бала бар го, Манас айткан, жакшы көрөм. Чуркап келип моюнума ойнойт. Анан айтты, "Бай, маскага алып барып." Анасыган үйрөнүп көрсө, тиги атасы Манас айтчу экен, айтат экен келгенде. Бул тигинен айтты, "Бай, сен жанагы колуң шаңкылдап кайда көрсөң?" "Саякбай атаман көрдүм" дейт. "Кайдан сен?" "Телевизордон көрүп алдым" дейт. Так өзүн туура айтты. Анткени бул жанагы эмеде, ошонун баарын сиңирип алган өзүнө. Анан бара үнүн байкап көр, жанагы айтып атпайбы, мен талаага барам тим-тим өзүн сынайт экен манашылар. Үнү туура келеби, жокпу деп. Анан дагы бир кыз нерсе бар экен да. Бу Молдокем айтып калчу, Абдрахманов. Сагынбайдын айтканы дейт, бул дейт, күпүлдөп айтчу эмес дейт. Бул жомокчу болчу дейт. Көрсө акырын отуруп ошону Манас деп айтат, Манас кандай деп айтат деп жомок айтып беришкен да. Вот Саякбай артист экен деп да. Кадимкидей жанагы Каныкей Тайторчап ыйлачу шолоктоп. Кадимкидей Каныкей болуп кетет да. Көзүнүн жашы мурдунан суу сагып. Анткени аткаруучу бирок ошого кирип кетет экен башкача. Анан да бир кызык болду. Кайсы бир жылы Шабай Азиз деген агабыз бар, көл башында. Ана мен алдымдагы барып тиги Зияшбектенип менен караса машинеме отургузуп алып бардык. 2-3 күн жаттык. Чоң азатты айтты. Анан карасам, дейт, мен неченчи жылдары келип филармонияга барып, татынакай эмес бар экен. Филармонияга барып, артист болдум. Иштей албай кеттим. Көрсө бу да жамок эме экен да. Жанагын жомокчу экен. Акырын отуруп алып айтты, аны сахнадан угулбайт деп окуйбун. Анан кетип калган. Жок, Марташимович, туура мына сиз атаңыз да Манас үчүн өмүрүн берген киши, сиз дагы кыргыздын жазуусу, тилине, орусча котормосунда, манасчылыкта бардыгында бүт жан дүйнөңүз менен иштеп өмүрдү берип келатасыз. Ушундан улам да бул Манастын дүйнөсүнө деги эле кыргыздын адабияты, искусствосу бул аралашканда айрыкча ошол Манас Туу Чокусулунда. Бул жөн эле билим жетишсиз да, жөн эле университетти бүткөндүк, жөн эле 10 классты бүткөндүк, жөн эле эл аралагандык ал жетишсиз болсо керек. Бул башкача күч болсо керек. Сизде өмүр бою эле ушул өзүнөн өзү жетелеп жүргөн бир башкача күч бар да. Же мен жаңылышып атамбы? Күч бар. Анан бул мен бир нерсени айтайын, мен капа болгонум мына приказда чыкты, токтом чыкты боюнча Манасты изилдеш керек, окуш керек деп. Жанагы Самаков деген инибиз экөөбүз барып тетеге каттатып келди эмеден деген ЮНЕСКОдон. Бирок ошо мазмунун талдабай атпайбы окуйгун. Жанагы эмгектерди окусаңар, айтып берет мазмун, анткени бирок ошондо эмне негизи бар? Кайсы жерин айтып атасыңар силер? Мына башкасын айтпайын. Как будто бы ничего особенного, да? Мына Манас тиги ыйлап келип атпайбы таластан, эмеден, чоң азаттан. Тиги Саякбай боюнча да. Анан келип ыйлап атпайбы? Ким? Таластан эмес, Кытайдан келип атат. Кытайда мына талас келип, ушундай айрылдым аяшты ыйлап атпайбы? Эми үчүн ыйлап атат Манас. Көрсө кимдин жазганы бар экен? Тыныстан докладында жүрөт. Орусчада Манас, будучи великим полководцем, совершал великие ошибки деген сөзү бар экен. Негизи эмнеде? Көрсө бул эл журтун ушундай сактаганда бул жеңилгис экенде, Чыңгыздын аты да жеңилгис, Чыңгызхандын. Жеңилгис деген сөздөн чыкканда, а бирок башка элге кол салдыбы, жанагындай болуп атат. Анан атамдардын китебинде да бар экен. Тиги эме дейт, эл журтун сактаганда бул жеңилгис, башка элге барып Кытай кол салганда кыйрап келди, бүт кырылды, каганаты да кырылды. Ушундай философиясы бар да. Демек, мынабы Манастын бүт дүйнөсү биздин мамлекетти бекемдегенге, улутту бекемдегенге иштеш керек да, Анан дагы бир кызык жери бар да. Жанагы мен капа болгонум, жана айтпадымбы? Чубак менен эме бетип кеткен, Алманбет. Бөлүнсөң бөлүшөпкө бөлүнсө деп, анткени бул киши эме экен да Манас. Биринчиден дагы кызык жери бар. Манас 12 жашында кан көтөрөлдү дейт да. Манас болбой коет кокугун. Ой дейт, токону алатыган күчүм жетпейт деп атпай, анткени дейт, мен десе кой кагылып кетейин. Жардам беребиз дейт. Акбалты айтат, атасы тиги Бакай дейт, кагылып кетейин, жаныңда эме болот. Аксакалдар болот, чоролоруң болот. Парламентте мындай да, аскериң болот деп, ошондо макул болот. Араңдан зорго. Анткени ушундай скромный адам болгон. Жоопкерчиликти билген. Жоопкерчилик коркот, азды карапчы, ана президент көрсөткөн 30дан ашык киши эме берет. Колунан келеби ошо?
Анан дагы бир укмуштай жери бар да, кош айтып кетейин. Жанагы бытовуха болуп атпайбы мындайча айтканда. Жакып эркек балам жакта ыйлай берет да. Ыйлайт да, анан кийин жанагы түшкөрүп анан көрсө бул жеке Жакыптын ыйы эмес, бүт кыргыз элинин ыйы экен деп окуйгун. Анткени Ногой деген чоң атасы бар экен. Ошол кезде кыргыздарды кармап турган экен. Жакып эме жанагындай сараң ишкенде колунан келбей калды. Анан кийин тиги алоокел кыйратып атпайбы. Бул кыргыз элинин ыйы. Алигичи ыйлап атабыз го окуйгун. Ошондуктан жанагы Сейтек келгенде ким батасын берет? Бакай. Тиги каныкей болбой. Батасын Кудайым, Кудай буйрса мынакей. Семетей жарал деле болбой калды. Аны өлтүрүп кетти өзүн. Койнундагы аялы досу. Балки кийинки Сейтек мынакей. Балким ошол Манасын тукумунан жаралар, эл журтту колуна алар, биримдикке чакырар дейбейби? Анан биз жүрүп отуруп, кайыпты Сейтек кылсак колунан келбей койбоду. Бакайыпты Сейтек кылды, болбой койду. Туура. Анын туура. Ушуга жеткирбей атат. Анан кыргыздын салтында урукмуштай жерлери бар, айта бересиң. Тиги мисалы үчүн жанагы эме келгенде, уну тескери буруп жөө ачат. Манас тиги каза болбоду. Чоң казаттан кыргыл чал менен Тазбаймат келет, калган бир өлөт. Эл мамлекет башсыз калды. Аны ошондо ким айтат да? Жакып абыке Манасына, инисине бир эле саат кичүү. Ай баргын жегеңе. Тиги барып туруп тиги алгын баланы асырап ал десе айтат да жок ата. Бул жеңемди мен элемдей жакшы көрүп калдым менен. Коюнда жата албайм дейт. Гениально, потому что кыргыз эли эч качан жесир аялды эч качан кетирбейт. Никелеп коет, багат. Баласын жанагы астрататтагы арадагы өз баласынан жакшы. Кыргыздын салкарлыгына ошону казбай айтпай бериш ким кокку. Бер жактан бирдеме деп. Марташымыч, мынабу 16-жылы биз тарыхта бир мындай түшүнгөн кишиге 16-жылы 2016-жылы 1916-жылдагы өтүп кеткендерге, шейит кеткендерге көчмөндөрдүн оюну аш сыяктуудай көрүндү да. Биринчиден эстелик курдук, эми ушуга чейин унчукпай келген эстелик да курулду. Анын жакшы жагын да айтышыбыз керек, эми толтура сын пикирге да ээ болор. Бирок ушул 16-жылкы биздин трагедиябыз, улуттук трагедия. 20-жылымда кыргыздар 3 чоң трагедияны баштан өткөргөн да, ошонун бирөөсү ошо 16-жыл. Ушуну Владимир Владимирович Путиндин келип жанагынтип гүл койгондугу дипломатияда деп айтып атышат. Бул каймана түрдө кыргыз элинин кыргандыгын мойнуна алгандыгы делинип атат. Биз мындан ары дагы мындай бир улуттук баалуулуктарды андан ары бекемдеш үчүн кыргыздар дагы кандай иш жасашыбыз керек? Же сиздин бул жерде да бир өзгөчө пикириңиз барбы? Мен ойлойм, биринчиден 16 чындыгында чоң трагедия. Бу деген ойлогола орус келип баса калды. Жок, Кыргыздан да кетти бул. Ошо кезде менин чоң атам Баяжы бий болгон киши экен. Булар барып жардам бермек. Гүл кыласында. Анткени Трудовой армия ага согушка катышмак эмес булар. Буларды бузуктан баарын айтып отурбай, мынакей орустар Кудай жалгап китеп чыгарды, ошо материалдарды. Москвадан келип мага китеп алып келип, Нарышкин деген булардын спикери келип туруп, мага бир окусам, ал айтты да, эми Марташым ушундай эки элдин ортосундагы бир трагедия болгон. Тут орус эли, кыргыз эли күнөө жок дейт. Муну теттияктагы Николай башкара албай калып, согушту баштап эмне кыларымды жанталашкан ошол жактан болгон дейт. Анан кийин мен эме деп жанагы олтурга эмеде бир эме деп ушундай идеология бар да. Анан муну жөндөй каза бербей, калп айта бербей, тереңине жетип, окумуштуулардын баарын окугулачы, жакшылап. Карасаевдин китептерин окугулачы, ошол кезде жазылганда. Кыргыздан да чоң эме кеткен, күнөө кеткен, окуйгун. Мен көл башынамын өзүм. Эмне болгонун? Эгерде ушундай бир Манаска окшогон залкар бир эме болгондо андай болмок эмес. Чаржайт болуп кеткен бири-бири менен. Азыркыдай эле бийлик талашып. Сен манап бол, мен тиги деп ушундай болуп кетти орустун алдында. Анан аягы эмне менен бүттү. Башка болсо да бир же менин Баяжы атамдын 3 уулу бар экен, 3өө тең бир жумада үзөңгү куштан каза болуп атпайбы. Кептин баары муну аябай жакшы билем да. Анан менин энем апакай атамды жанагы атамдын агасы 3 баласы жөө жетелеп келип атпайбы, Баяжы абышка менен. Баштан өткөн нерсе. Бирок ошол трагедияны казбаш керек.
кечиримдүү болуш керек. Баягы кыргыздын эмеси бар да. Тиги атаңды өлтүргөн келип кечирим сураса энеңди бери, бекеринен эмес. Кек сакта эле былжырай берсек, аны жакшылык менен бүтпөйт мунун баардыгы. Кыргыз эл башка, бизде кровный месть деген болгон эмес. Окусаңар ошону. Ана мен ойлойм, тиги кимге да айткам, ошо кездеги биздин чоңдорго дагы, муну жакшына кайгылып туруп кана эки элдин трагедиясы катары көрсөтөлү. Ал тургай мындай да, жанагы боомдон чыгып баратканда сол жака илгери эме койдурганбыз, эме ажарга эме эстелик коет. Аны айткам да, жаңы мынакей балдар менен сүйлөшүп атам. Ошол ажардын эмесини эстелигин оңдойлу дагы жөнөкөй доска кылбай, ажарды эме катары, бул эми кыргыздын кызы да. Тиягынан бия кашкырдан кийин дедим, свечке коюп коелу керек болсо. Ошол жерден келип өтүп аткандар эме коюп коюп келип Куран окуп, орустар келип чокунуп өтсүн да. Мына ошондо сонун болот десем, тилимди албай коет. Деп акча аман болсун. Марат Ашимович, эми бир атала кино тарабындагы кыргызды баягы улуттук бир мындай табитин тарбиялоодо, идеологияны багыттоодогу жасалып аткан акыркы эми жаш балдар жасашты, мисалы Курманжан Датка жөнүндө 16-жыл жөнүндө эми көркөм фильм деп жазышыптыр. Эми ал 16-жылдын дареметин, бүтүндөй трагедиясын, драматургиясын ичине батырыш үчүн, сыйрыш үчүн анга жетпей калыптыр, бирок баягы аракетин бааласак болот да, аракетин. Ушундан улам кыргыз киносунун залкарлары менен да иштегенсиз. Кино тартылып атканда сизге окшогон мына Кудайга шүгүр Геннадий Садырович Базаров аман эсен турат, Болот Шамшиев агайыбыз аман эсен турат. Киночулар барып бир өзүңөр идея көтөрүп, ушуларга бир көз салып коелукчу, болгон мындай бир пикирибизди, жардамыбызды айталычы дебей эле ушу сын пикир айтып калдыңарбы? Жок, бул мындай да. Биз иштеп атканда кинонун баардыгы мамлекеттин колунда болчу. Каражатты ошолор берчү. Анан келип биз кино тартканын көрсөтчүбүз. Эми түшүнүктүү мезгил башка, Марат Ашимович. Көз заказ менен иштечүбүз да. Дегенде сүйлөшүп алып, кандай кылабыз деп. Анан кийин талкууга келгенде, ушу мен айтчым, менин эки душманым бар дечим. Бирөө Толемиш Шөкөев, бирөө Бекстан Жакиев. Ушул эки экөөнөн корком, башкасынан коркпойм. Анткени биз катуу бирибизге айтчыбыз да, жерине жеткизе. Азыр бирдеме десең жаман көрөт экен. Чалдар антип атат, минтип атат. Анан булар эптеп бир жерден акча алып тарта берет экен. Аны кантип карбайсың? Анын үстүнө азыркы аппаратура бир эле кичинекей фотоаппаратты тарта берсе, ал кезде айланып кетет, чоң нерсе деп. Ошондуктан мен ойлойм, бир гана нерсе болуп атат. Жана сен айткан кинолордун баардыгы түпкү негизи жок болуп атат. Самый главный айтып коеюн сага. Биз деген кино тартсак, ушул кино менен эмне айткыбыз келет деген баш. Азыр жөн көрсөтмөй да. Көрсөтөт. Тигиндей мындай анан жилим келди айланып кетейин. Мына ореке эме бир кино тартып, ошону мага келип академик катары эмеге Нобелевский бирдемеге берели деп келиптир. Көрсө, эме атымдып калды эме жанагы Дания кимдин эме Жамила демесине тартты. Анан карасам Данияры бир үңкүрдө жашаган бир бала. Анан бир молдо келет пьянчуга экен. Анан беркинчиси дагы Кудайга ушундай бузулган нерсе да. Таптакыр тескери. Анан бар дагы бир киносун көрдүм, анан кыргыздын кызы барып, тиги Францияга барып, эме кечирип коюп денесин саткан бир жөн. Жатымын сатып атпай ошол жерден. Өлүп атат, кайсы кино унутуп калдым. Бирдеме квартира беле. Ушундай баракет, булар көрсө, бирдемелерди көрүп ошо кызыктыруу экен да буларга. Элди кызыктырып, ошо акча түшмөй. Ошону айымды айткысы бар, окуйгун. Кино деген чоң. Коомдо ошол маселе бар да, Марат Ашимович. Коомдо болгон жакшылыкка үйрөнүш керек. Жамандыкты билем, окуйгун. Мына телевизор сайсам бирөө-бирөөнү өлтүрүп атат. Бир кыздар келип жигиттерди баштарына тээп атат, баштарына пистолетти такап алат, мууздап атат. Эмне кереги бар? Айланып кетейин, ал бар. Окучу. Бирок жакшылыкка үндөш керек. Кандай гана акбал келбесин, Кудайды унутпагын. Пейниңин тайбагын. Биз деген мына согушту көрүп калган балдарбыз. Кандай гана болбосун. Кудайым ары кандай кылат? Мына фашизм келди, азыр кинолорду көрсөтсөң, Гитлер Кудай жиберген бир бала экен да. Бирок ошондо кандай болду? Кандай иштели, эл журт сүйүү кандай, бала чака мамиле кандай, достук кандай болду? Ошону көрсөтүш керек. Кудайдын бир каары болот экен деп ушундай болот экен. Бирок ошол заманда кандай гана келбесин, бу исламда да бар, билибде бар, өзүбүздүн ниетибизде бар. Кайрат кылыш керек. Кино, искусство адамга кайрат берип, ишенич берип. Адамды, сен акмак эмессиң.
Жарыктуу көздөй үндө, Sen деген unutpagın kim ekenin. Kudaydı unutma деген Kudayдын дагы bir teması da mындайча айтканда. Марташымчы азыр чыгармачыл союздардын баардыгы эми мезгилге жараша эми кылым өзгөрүп атат да. Мына 20-жылы менен 21-жылдын айырмасы бар. 20 жылда эл жаңы, жер жаңы, 50 жылда эл жаңы дегендей. Ушул чыгармачыл союздардын бүгүнкү күнгө кереги барбы? Аны жандандыруу кандай этапта өтүш керек? Эми чыгармачылыктар баягы жөнүндө сөз кылганбыз биздин съездде. Талаада калды. Эми мунун баягы орусча айткандай полкада уккансак мурда жаштар союзунун баардыгына мамлекет эме берчү, каражат берчү, орун берчү, пенсиябыз бар эле, бир топ нерсе бар эле да. Анан эме кылып туруп тиги Дом творчества деген бар ошол жактан бир сүйлөшүп, кино тартабызбы, жолугушуп ушунчубуз да. Бирок алардын максаты эпте акча берип минтип аны өкмөт менен партияны мактатып алуу да. Бирок ошондой болуп атты. Мактагандар да болду, бирок акырын кылтыйтып чындыкты айткандар да болду. Баягы ошол Советтер Союзунун учурунда Чыңгыз Төрөкулович атасы атылып кеткен Сталиндик репрессия менен, бирок чыгармалардын баардыгын караңызчы, кандай бунт бар. Кептин бар ушта. Ошон үчүн айтып атпайбы? Бир жолу эмеден бирок бүт сыйлыктын баары а кишиге ыйгарылды. Анткени муну жер жүзүнө таанылып кетти, антпесе уяттан бери деп ойлойм. Нобелевский анан эмеде бир кызык болду. Мына орус театрына Идольшевекени коюшту, орус театры. Анан менин тиги акыркы сапардагы поезд деген бир экөөнү койду. Анан бир кезде эле барып бюрого салып туруп аны экөөнү тең алдырып таштады. Анан кийин айтып атпайбы? Сектор райком. Вот, говорит, орусча, да? Ой, баягы бөрү баласы ит болуп атат. Как волка не корми, он всё время в лес смотрит. Вот родители, отцы Айтматова, Байжиева потерпели репрессию, и они все время показывают негативную сторону нашей действительности в Соватпа. Вот, аны мен иштен мурда эле кетип алгам, чыгармаларымды алып таштады, баарынан кызыгы. Бүт бойдан Кыргызстанды ойнатпай койду. Бакууга барсам 3 театр коюп атты. Башка барсам 2 театр коюп атты. 161 театр коюптур, сиздики? Ошо кезде, ошо кезде азыр 200дөн ашып кетти. Марташымыч, эми сиз сатира бизде эми жанагы куудулдарда чыгып атпайбы? Куудулдар, орустардын куудулдарын карасаңыз, бүтүндөй ошо мамлекет жашап аткан тармак менен биригип, элди бир жака үндөп, анан сын пикир айтканда да конструктивдүү да. Анан табитти да тарбиялайт, жанагыдай былжыраган кептер жок. Мына биздин ушу сатира куудулдардын юморго келгенде оюңузду дагы билгим келип атат. Эми биз деген баягы эме кылчубуз да. Куудулдар биз кезде башкачараак айтчубуз, баягы кыйытып айтып, баягы керегем сага айтам, келим сен ук дегенде. Азыр ачык эле айтып атат да. Анткени мынакей жаштарыбыз чыкты, жанагы эме балдарыбыз биринчиликти алып келбеди эмеден жанагы. Эмнелер жанагы. Метиги КВНден, Азия Миксти. Аябай жакшы чыкты, мына жылдын аягы Азия Микс алып келди, Примбердиев кайрат алып келди, жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген Тумар бий алып келди. Кечээ көргөзүп атат, шахмат боюнча жапжаш 10 жашка чыккан балабыз 2 алтын медаль алып келди. Баары бир мыктыларыбыз бар. Марташымыч, капа болбош керек. Жок, капа болгону мындай да. Ал балдар өзү барып атат окууга. Баткани мамлекеттин иши да жок алар менен. Жанагы өз акчасы, өз каражаты менен барып келип атпайбы? Жанагы эме балдар да, билем балдардын баарын. Кын деп айтпайбы мамлекетибиз. Ал тургай тиги жол расходуна берет, башкасын айтпайбы. Ошо да. Такыр көңүл урбайт, анан жанагы культура деген менен эч кандай жылыш жок. Мунун баары калп болуп атат окуугун. Тиги кимдин аткарбай атат милдетин, Атамбаев президентибиз койгон. Ага каражат бар, анан мындай да. Эптеп септеп эле акча алмай экен да булар да. Акча алат экен кандай? Аны бизди чакырып кеңешип да койбойт окуугун. Юмор сатирага келелик, унутуп калдыңыз. Ооба, юмор сатира эми болуш керек деп ойлойм. Анан дагы капа болдум. Мен аптан күмөндөрдү жакшы көрөм. Кийин кино артисти болуп кетти. Ушул балага эч жактан эр жак народный дегенде бериш керек. Анан жанагы эмени айтып атпайсыңбы теге? Келдибек деген жакшы кылым бар. Дагы менден иштеген балдардан калгандар өтүп кетти бир топ. Тиги Туганбаев деп, тиги кимдер бир топ Орозбек мындай өтүп кетти. Анан мен ойлойм да бул ошол
кимге бул мындай баягы кайсы бир жылы сөз болуп кетти да биз депутат кезде. Ушу заслугун алып таштабайлыбы жөн эле деп. Ана мен чыгып сүйлөгөнмүн, ай. Жазуучу деген жазуучуга заслугунун кереги деле жок. Чыгармаң керектүү болсо эле коет, окуйт, анан көзгө өтүп кеткен ого бетер окуйт. Мына Алыкул Осмонов да айтат башкалар. Экинчи жашоосу башталат. Жаша да. А бул артист деген тирүү кезинде бийлеп турган, ырдап турганда бериш керек. Анткени булар үчүн сыймык өтө. Даже тиги кошпойлорго зарплатасы берип койгулачы наамды. Ой куйта кайгы такшырда. Ошо да бул эмнеси эл журтка жагып, мынакей көрсө жөнөкөй элге эмес, өкмөткө да жагат экен. Ушу керек экен, мен талантым, мен үнүм керек экен буларга, менин куудулугум керек экен, менин музыкам керек экен. Ошо жок болуп атпайбы? Бүт эле жана чер жазуу болуп кетип атпайбы? Искусство. Бул кандай эмне? Калп болуп атпайбы? Эми өзүңүз сыйлык берүүгө келип калдыңыз. Бул сыйлык берүү силердин учуруңардан келаткан нерсеби? Мына сыйлык алыш үчүн бизде жашыруун эмес канча киши барып алдыларынан көп кишиникин өтүп келет дегенге чейин барышты. Бирок мына жылдын 31-декабрда өлкөнүн президенти 100 кишиге сыйлык тапшырды. Мен кече атайын карап, мындай фамилияларын карап отурдум. Ал жерде абдан эмгеги сиңген кишилер алды деп ойлойм. Ушул маданият, тарых, тил жылы үчүн аз болсо да эмгек жасагандарды мындай даана байкашыптыр. Март Ашимович, ушул сыйлыкты алуунун мындай бир критерийлери каралыш керекпи? Албетте. Эмгегине жараша канчай болуп элге жетип атабы? Элдик баатыр болуп атпайбы? Элге жеттиби? Керекпи ошондой адам, да? Эмгеги канча? Мына өткөндө Төлөмүш Океевке көз өткөндөн кийин баатырлык берели делинип атат. Ал кишиге чак деле берип коюш керек эле баатырды. Анан эми бүгүн кээ бир баатыр эжелердин фамилиясы, мисалы мен ачык эле айтайын, Самарбү эженин фамилиясы кирген экен, ал киши маселе жок, союз учурунда бардык сый урматка ээ болду. Бирок азыр биз өзүбүз бере турган учурда күүгө бир жаңылык киргизген жок делиниптир. Эми күүгө жаңылык киргизиш керекпи, киргизбеш керекпи? Ал өзүнчө чоң маселедир. Бирок ал кишинин аткаруучулугу укмушта. Мисалы Муратбек Бегалиев агайыбызга ал киши да каралып туруп, аны жаш экенсиң дешиптир. Мына ушундай нерседе менин оюмду сураса, мен сизди да эл баатырына татыктуу киши деп айтмакмын. Бирок кээ бир кишилер эч качан сурап барбайсыңар, эл баатыр эмес, жөн эле грамотаны сурап барбайт ак сөөктөр, жакшылар. Ушунда мамлекетте ошол тарапты тейлеп аткан кишилердин накта кесипкөйлүгү керекпи же? Бул мындай да, илгери оорекинде эмелерге жанагындай наам берүүдө биздин эмелер чыгармачылык союздар аябай киришчүбүз бизден сурачу. Жазуучу болсо жаштар союзунан талкуулап туруп, анан тиги кат жиберчүбүз, мисалы үчүн да. Киночу болсо кинодагы киносун көрүп туруп, ушундай экен чечим чыгарып туруп жиберчүбүз. Жок дечи эмес өкмөтүбүз. Азыр болсо эч ким тилибизди укпайт. Биз жазып берсек таптакыр тескер, барсаң эле башка киши алып калат, ким экенин да билбейсиң. Ушундай болуп атпайбы? Анткени бүт бойдон акча болуп кетти окугун. Көрсөм момундай экен да. Сен дейт, мен айтым ай окугун. Мен жалмаңдаган киши эмесмин. Кудайым берсе бербесе жок. Бул бир. А көрсө жанагы заводил, помадил бир балакет болуп алса үйүнө чакырып, тиги аялына шакек берип, сөйкө салып, жоолук салып, анын чөнтөгүнө ушундай да экен да. Аргасынан берүүгө мажбур болот экен. Ушундай болуп атат. Көптөн бери ушундай. Сиз депутат да болгон кишисиз легендарылуу парламентте. Өткөн жылдын 18 ноябрында Слово Кыргызстан гезитине Конституция боюнча чоң макала жаздыңыз. Бул эми сиз үчүн мындай бир эртеңки күнгө кашык салуудагы бир кай жерибизден жаңылып атабызбы деп бир ич мындай бооруңуз тартып, ичиңиз күйүп кээ бир нерселерге жазылгансыды. Ошол Конституцияны негизги жазууңуздун себеби эмнеде болду? Себеби мындай да. Биз деген баягы биринчи жолу Конституцияны кабыл алганда 93-жылы. Биз деген 360 киши болчубуз. Окуп көрүп, биздин бири гана кей максатыбыз ушул Конституция менен мындан ары биз элибиз жаркырап жайнап жашап кетсе деген. Демократия деген болуш керек. Демократия деген жөн эле көрүнгөн эмес, жок. Аксакалды сыйлаш керек, чоңду сыйлаш керек. Президент болобу кандай гана кыргыздын канында бар бул. Банаста окулачы. Ошонун баарын сактап, бийликти кадырлаш керек, Бийликти кайсы бийлик? Аткаруучу бийликпи, сот бийлигиби? Анан кийин башкаруучу бийлигиби? Ушундай болчу да, анан бара-бара улам бирөө бузбадыбы аны.
Ana bizde birinci variantında biz okuganda tigi Ajo prezident. Al degen hökümet başçısı, mamleket başçısı oşul bir kişi bolç. Antkeni жоопкерчилик болуш керек bir adamda. Ay bardığına жооп бересиң. Мына Кыргыздын манаптар анткен тигиде калп айтып атпайбы экен. Андай эмес экен. Кыргыздын манабы манап болгондон бул шайлойт. Өзүнөн өзү болот экен. Өзү эме элдин өзүнөн өзү жүрүп келип ошого баш ийет экен да. Айыл болобу, тиги журт болобу да манап. Ал эгерде жанагы манастай кылып шайлап койсо бардыгын милдетин колуна алат экен өзү. Бардыгына. Тагдыр элдин, эл журттун тагдыры, жердин тагдыры, жана башка. Эми азыркы биздин учургандай болбойт атпайбы? Болбой анан акайып келип алып жок дейт. Мен муну тиги эки бөлгүлөйт, тиги өзүнчө болсун мамлекет башчысы, эме өкмөт башчысы. Анан кийин бүт бойдон болгондун баарын жүктөп салып атпайбы өкмөткө? Канча айланайын 25 жыл 28 премьер-министр өзгөртүп. Бул эмне деген нерсе? А кимден кетип атат? Балык басынан сасыйт. Ошондуктан мен ойлогом, мынтип жүрүп отурсак, азыркы конституция жакшылык менен бүтпөйт кокуй. Эл журтубуз ансыз эле андай бөлүнүп түндүк түштүк болуп кеткен жери бар, билесиңер аны. Ансыз партияга бөлүп, так? Анан партия ишини фракцияга бөлүп тете катчык болуп, эланай. Бийлик талашып атпайбы? Мынакей Атамбаевпен Текебаев дагы. Ушул болуп атпайбы? Талашкан эмне? Дагы чыгат карап тургула. Мен ойлойм, эгерде элдик курултайды киргизбесек, эл курултай шайлайт, Ажону дагы президенти бардыгын шайлайт да, тек жанагындай окуш керек конституцияны. Бирок алар эл алдында жооп бериш керек. Эгерде жакшынакай иштеп берсе, дагы ма десе 20 жыл башкара берсин. Мына карабайсыңар, эмне үчүн жаркырап жайнап атат Казакстан, Өзбекстан. Анткени канча жылдан бери президенттери. Ой, алардын ичинде чоң маселелер бар, Марташымыч. Эми антип казак менен өзбектерге теңешсе. Жок, бул мындай эле. Жанагылар мына 6 жыл коюп, андан кийин эмне 1 жыл калгандан кийин айтып уурдай баштайт турбайбы? Ака өлкөлөрү келип интип айса, жок, жообун берсин, пока аман эсен болгон кезинде. Жанагы муну бирок эл алдында. Анан жанагы эме айтсам айтышпайбы, тиги жылдын аягында президент кылып тиги отчет эме обращение кылып. Ай окуп берип аны текшерген киши барбы ошону? Чынбы калыппы? Кайдан билесиңер? Мен ойлоймун, Кудай болса, эгерде мен тилимди алсам, мына чалгатары. Мынакей желатат, аман эсен Атамбаевди узатыш керек, баягы орус айткан кадыр баркы менен. Бирок ойлонуш керек, кандай болуш керек мындан аркы өкмөтүбүз. Жүрө, жанагындай болот. Айтпадым, Манастын учурунда эмчинен жанагы жарылып кетти. Улам келип баса калат, Кытайың араң турат, кокуйгун. Башкасын айтпайм, мына эки биздин кошуна туугандар араң турат. Тетякты өзбектерде тажикстанда болуп билип атасыңар. Тетяктан Американ жанагы капкараны бери кирип келет ушака. Булар дейт, көрсө өзүн башкара албайт экен, Иракта кылат да, биз жардам бербесек болбойт. Басып алат анан кийин. Анткени бизде эмне бар? Алтын бар, ысык көлүбүз бар, малыбыз бар, бардыгы бар. Анан биз кул болуп калабыз ошондо. Кудай сактасын. Марташымч, сизде аксакалдардын тилин алыш керек го, азыркы башкаруучулар да келе тургандар да. Марташымч, өткөн жыл эмне менен эсиңизде калды? Эмнеге кубандыңыз, анан эмнеге өкүндүңүз? Эми өтө эле кубандырган эчтеке деле болгон жок. Мен чындыгында абдан кубангамын. Кудай буйрса, мына искусство, тарыхты ордуна келтиребиз десек, баары формальный болду, кечирип койгула. Театрыбыз өлдү. Кана эмне? Жабылып калды театр. Тетяктан бияктан деген эл чыгармаларды коюшту кана эл барып атабы театрга? Өлдү. Филармонияга жанагы бирдемелер кыйкылактап атат, ага барып атат, өзүнүн туугандары барып атат, жакындары. Бирок чындак концертке жанагындай болуп атат да. Мен ойлоймун, муну бир колго алып, капа болгонум дагы жанагы Манас менен тил. Ага келесиң го суроону. Муну жөн эле акылдуу сөз сүйлөйт, эми кыргыз деген ушу тили жок мамлекет болбойт, эл болот. Ну дальше что? Эмне кылыш керек? Мен жанталашып атканым жанагы 89-жылы кабыл алганда ошо чет комиссия болчумун. Анан закондорду кабыл алгандан кийин андагы авторлордун бири элем да. Тилди жөн эле айта бербей, канча миллиондогон сом бөлүндү. Ошонун баары талаада калды да. Канакей, мектепке барып көргүлөчү китептерди, эмелесин жазган. Жана орус мектепте кыргыз тили жөнүндө. Кудайдын талаасы. Жанагы биздин эмебиз министр таптакыра иши жок. Билим берүү министрлиги. Билим берүү иши жок. Башкасын айтпайм, мына орекини жазып чыкканда кеңешкенбиз. Ушул депутат, мен орек хрестоматийни жазып берейин, манас орусча кыргызча. Десем, штамп коюп берди.
эме катары пайдалансын деп. Эме катары окуйт. Бир китеп алган жок. Барын пенсияма чыгарып атам. Окуп көргүлөчү. Айттым, жарабаса айткыла. Могу жерде акмакчылык экен деп. Кечирим сурайын силерден деп. Кана бир китеп алган жок ушу Министерство образования. Эбеде депутаттары кат жазып берди. Ошо Иманалиев жанагы Карганбек Сабак жазып беришти, карап көргүлөчү. Семинар өткөргүлө. Могу китептер тараткы бир китеп мына турат складта. Сүйүндүргөнүч Марташымыч. Сүйүнгөн сен аман эсен болсоң, болушу керек. Рахмат Марташымыч. Эми баары бир эмне болгон күндө дагы баягы тирүүлүктө жакшы нерселер көп болсун. 2017-жылы дагы ушу имандын дагы эле маданияттын жылы кылып жарыялады деп угуп атабыз президент. Дагы алдыда кыргыздардын жасай турган иши көп. Жакшылардын бир мезгили келсе, Марташымыч, сиз ошол жана айтып аткан курултай ошол кийинки 17-жылдагы мына биздин ушул жылдагы президентти тандоодогу эң биринчи жасаган бүтүндөй Кыргызстандын тагдырына, тарыхына эте турган учуру келет. Менимче ошол күнгө дагы аман эсен сиз айткандай чогуу чарам барып бир жакшысын, татыктуусун тандап алсак деп калды окшойт. Ушуну айтайын дедиңиз окшойт акыркы сөзүңүздө. Эме да бул жанагы бизде азыр анча-мынча болсок дагы өз кесибин билгендер көп. Айыл чарбасы болобу, энергетика болобу, бардык жагынан да. Эми бизде бир эме түзөлдү дегем да, аксакалдар кеңешин. Барып, айтып, өзүбүздүн оюбузду момундай болуп атат. Мен мисалы үчүн бир 20 жылдай худсовет болдум шаар боюнча, эме айкелдерди койгон. Азыр Кудай билет, бир акчасын алып коюп атат да. Аны ошону кабыл албай койду. Же болбосо жанагы айтып атпайбы? Мен аптан ишейчек кишимин деп. Биз баарын анализдеп туруп айтат болчубуз. Айыл чарба боюнча эмне кылыш керек? Жердин баары талаада калып атат, эң калып атат. Кум төрдө эмне кылыш керек? Баардыгы боюнча ойлубуз бар да, оюбуз бар. Марташымыч, буюрса бул дагы келип калар. Мындан 10 жыл мурун улуттук кийим кийүү, манас жөнүндө сөз айтсак, көп киши кабыл алчу маселе. Бүгүн башкача болуп турат. Бул кийинки уктуруубуздун, кийинки көрсөтүүбүздүн темасы болсун. Мен сизге жаңы жылда сак саламаттуулукту, чыгармачылык ийгиликти Марташымыч. Анан ушул менимче өмүрүңүз узун болуп, ден соолукта болуп, кем болбой, кор болбой дегендей карылыктын жакшы күндөрүн өткөрүңүз. Урматтуу замандаштар, ушуну менен биздин бүгүнкү уктуруубуз соңуна чыкты. Сак саламатта эртең кайрадан эфирден жолугушканга чейин сак саламатта туруңуздар.